Мурдагы мыйзамдарга ылайык, жаш балдарга зордук зомбулук көрсөтүп, кылмыш жоопкерчилигине тартылгандар абактан шарттуу мөөнөтүнөн мурда бошонууга же жазасын жатак абакта өтөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болчу. Жазык аткаруу кызматынын өкүлдөрү мындай тажрыйба абактарда азыркы учурга чейин колдонулуп келгенин айтышат. Естественно, что за время нахождения. Албетте түрмөнүн жетекчилиги алар абакта өздөрүн кандай алып жүргөнүнө байкоо салып турушат. Эгер кылмышкер оңолууга түшүп, түрмө ичиндеги иш-чараларга активдүү катышып, жалпы эрежелерди бузбаса, аларга шарттуу мөөнөтүнөн мурда бошонууга арыз жазууга мүмкүнчүлүк берилет. Бирок чынында жаш балдарга зомбулук көрсөтүү беренеси менен абакка түшүп чыккандардын арасынан кайра ошол эле кылмыш менен эки жолу түрмөгө түшкөндөрү болгон. Жашы жете электерге зомбулук көрсөтүп, кылмыш жоопкерчилигине тартылгандар андай адаттарын бир нече жолу кайталаган учурлар чынында көп эле болот. Өлкөдө мындай фактыларга эсеп жүргүзгөн жана анализ жасаган бир нече коомдук бирикмелер бар. Два года назад был случай очень страшный, когда... Мындан эки жыл мурун кылмышкер жатак абактан качып чыгып, шаарга келип, мектептен бир кызды уурдап кеткен. Аны алгач уруп сабап, кийин зордуктап туруп, өлтүрүп салган. Дагы бир окуя түштүктө болгон. Абактан эрте бошонгон кылмышкер кайрадан 5 жашар кызга зордук көрсөтүп, анын кесепетинен ал кыз кичинекейинен психикалык жактан оорулуу болуп калды. Эми жашы жетпеген балдарга зордук зомбулук көрсөткөндөргө карата бардык жеңилдетилген шарттар жокко чыгарылат. Кабыл алынган мыйзамга ылайык мөөнөтүнөн мурда шарттуу бошонуу же жатак абакка которулуу мындан ары болбойт. Мындай кадамдын максаты жаш балдарга карата таш боор мамилени жана зомбулукту алдын алуу, ошондой эле балдарды зомбулуктан коргоо чараларын күчөтүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө жаш өспүрүмдөргө карата массалык маалымат каражаттарынан көп кылмыштар жасалганда баса белгилеп жатканына байланыштуу өз баамда жана азыркы учурга ылайык деп эсептейбиз. Анткени аларга карата кылмыш жазасын өтөп жаткан убакта ошол жазадан мөөнөтүнөн мурда бошоп кетпес үчүн өзүлөрүнүн жасаган жазасын акырына чейин аткаруу үчүн туура колдонулат деп эсептейбиз. Адистер дагы бул мыйзам долбоору өз убагында кабыл алынганын кубатташууда. Мыйзам күчүнө киргенден тартып, коомдо жаш балдарга карата зордук зомбулук азаят деген ишеним чоң. Все потенциальные лица, которые хотят совершить насилие, они... Балдарга зордук зомбулук көрсөтөмдө ушундай кылмышка бет алгандар жаш өспүрүмдөр мамлекет тарабынан катуу коргоого алынарын билиши керек. Бул жаштар арасындагы зордук зомбулукту азайтат деп ишенебиз. Биз өзүбүздүн тажрыйбабыздан көрүп жүрөбүз. Кандайдыр бир кордукка кабылган балада ар кандай психологиялык оорулар калып калат, репродуктивдүү укуктарын жоготушат. Кийин ал нерсе балдардын толук кандуу өсүшүнө, аң сезимин өнүктүрүүгө терс таасирин тийгизет. Жашы жете элек балдардын зордук зомбулукка кабылганын каттоого алган тиешелүү мамлекеттик мекемелер мындай көрүнүштөр өлкөдө жыл санап көбөйүп келгенин белгилешет. Ал эми бул жагдай зомбулук көрсөткөндөргө карата мыйзамдын талаптары жеңил экендигинен кабар берет. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.